çarman. Gecenizde saat 18. Жайдыр кыштыр, жайлоо жытту илеби. Баласында бардык ою тилеги, билбей жүрөм кандай заттан бүттекен. Бизди тууган энелердин жүрөгү. Ар шейшембиде саат 18:00'de журналист Асил Гайыпова апалар мектеби берүүсүнө чакырат. Кутмандуу кушубак кеч, ардактуу каармандар. Жагымдуу жаз кечинде сиздер менен кайрадан учурашып, амандашып жаткан үй бүлөлүк ОК радиосунун апалар мектеби уктуруусу жагымдуу жаздын кечи менен кошо ар бириңиздердин үйүңүздөргө тынчтык, ынтымак, бакубатчылык, токчулук, эң башкысы ден соолук болушун тилеп биз уктуруусту баштайбыз. Микрофондо мен журналист Асель Кайыпова жана үй бүлөлүк маселелер боюнча консультант-психолог Зульфия Абдырасулова, режиссерлук пультта Канат Алмамбетов. Кутман кушубак кечиңиздер менен, биздин сүйүктүү каармандарыбыз. Бүгүн сиздер менен бир саат бою кызыктуу теманын үстүнөн сөз кылмакчыбыз. Андыктан биз менен болуңуздар, чалыңыздар, жазыңыздар, биз болсо күтөбүз. Ооба, биз бүгүнкү берүүдө балдарга үйдөн билим берүүнү ой чуңкуру жөнүндө сөз кылалы деп турабыз. Деги эле балдарга билим берүү, балдардын ата эне менен болгон мамилеси, билим маселесинде, балдарды окутуу маселесинде кездешчү ар кандай кыйынчылыктар туурасында сөз кылабыз. Сабакты урушпай окутабыз деп атадык бүгүнкү темабызды. Андыктан биздин толкундан алыстабаңыздар. Бүгүн бизде мейман бар. Башталгыч класстагы балдар үчүн кошумча сабак берүү боюнча Атайын Борбордун мугалими, педагог Калдыбаева Асель Турганбековна бүгүн бизде мейманда. Кош келиңиз. Саламатсыңар. Асель айым, атайын убактыңызды бөлүп бизге келгендигиңиз үчүн ыраазычылык билдире кетейин. Урматтуу каармандар, биз менен байланышка чыгыңыздар. Андыктан байланыш сандарын дагы бир жолу эскерте кетели. Түз эфирге байланышка чыгууну каалаган угармандар үчүн 0312-91-19-19 сандары кызмат кылмакчы. Ал эми WhatsApp, Telegram аркылуу билдирүү калтырууну каалаган угармандар үчүн 0705-53-16-64 сандары кызмат кылат. Бизди ошондой эле Facebook-тагы атайын баракчабыздан дагы түз эфир аркылуу көрсөңүздөр болот, ардактуу каармандар. Эмесе билдирүүлөрүңүздөрдү калтырып, биз менен байланышка чыгыңыздар. Бүгүн биз сабакты урушпай окутабыз деген теманын айланасында сөз кылабыз. Азыр болсо кезекти бир жакшы музыкалык чыгармага берели, андан кийин темабыздын негизги бөлүгүнө өтөбүз. Сиздерден смс билдирүүлөрдү, чалууларды күтөбүз, ардактуу каармандар. Биз менен бирге болуңуздар. Бабалар
алгала. Жылма, жылма, жылма мен саңга дейм. Аңызым алгала. Жылма, жылма, жылма мен саңга дейм. Аңызым алгала. Аңызым алгала. Аңызым алгала. Окей, радиосо. Ооба, ардактуу угармандар, угуп жатканыңыз үйбүлөлүк окей радиосунун апалар мектеби октуруусу. Бүгүн биз сабакты урушпай окутабыз деген теманын айланасында сөз кыларыбызды белгилей кеттик. Балдар менен мамиледе, ушул балдарды үйдөн окутууда, айрыкча кичинекей мектеп босогосун жаңы аттаган, же болсо башталгыч класстын окуучулары менен маселе көп болот ушул апалардын менен балдардын ортосунда. Ушуга байланыштуу бүгүн сөз кылабыз балдарды кантип сабакты урушпай окута аларыбыз жөнүндө. Китеп билим булагы, билим өмүр чырагы дегендей, адам баласына дүйнөнү тааныткан, ушул дүйнөнүн миң түркүн сырларын ачып берген, жашоосун ары кызыктуу, ары маңыздуу кылган бул билим эмеспи? Билимсиз дүйнө караңгы десек болот. Муну азыркы учурда, азыркы коомдо дээрлик ар бир эле акыл эстөө инсан терең түшүнөт. Ошондуктан балдарын мүмкүн болушунча ар тараптуу билимге ээ кылгысы келет. Ошол кичинекейинен эле балдарын музыкалык мектептерге берип, бир англис тили боюнча, чет тилдер боюнча ушул кошумча сабактарга берип, ар кандай ийримдерге берип, колунан келишинче балдарын ар тараптуу билимдүү кылгысы келген ата-энелер арбын. Бирок биздин бүгүнкү теманын төркүнү башка жакта. Биз онлайн окуу деген маселе чыкканы көп балдар, ата-энелер өзгөчөлөнгөн бир жагдайга туш келдик. Бул окутуунун ой чуңкуру терс жактары коомчулукта көп эле сөз болуп келет. Бир чети бул былтыртан бери онлайн окууга көнүп да калгандайбыз. Бирок бүгүн биз токтолгубуз келген маселе таптакыр башка, деги эле баланы үйдөн окуткандагы өз ара мамиледеги кыйынчылыктар деген маселе болмокчу. Биздин мейманыбызга суроолоруңуздар болсо дагы берсеңиздер болот. Ардактуу угармандар, бүгүн бизде мейман педагог, башталгыч класстагы балдар үчүн кошумча сабак берүү боюнча атайын борбордун мугалими Калдыбаева Асель Тургамбековна конокко келген. Андыктан ушул маселелер боюнча биздин мейман айымдагы ойлорун ортого салмакчы. Зүлеже, сиз дагы айта кетсеңиз, ушул балдарды кандай учурда биз балдарга кыйкырабыз, же болбосо кандай учурда балдарды окутууда ушул урушуп аларды басынтып ушундай ыкмаларды колдонобуз? Негизи эле мектепти балдар эле эмес, жакында онлайн сабактарынан кийин дагы ата-энелер дагы жакшы көрбөй калган сыяктуу. Сабактар десе эле бул өзү эле сабак деген сөз өзү эле кандайдыр бир кыйналуунун, урушуунун, нерв болуунун синоними болуп калгандай да. Анан азыр элестетип көрсөк, мындай дептердин үстүнөн бала отуруп алып сабак жазып атат дейли, э жанында анын апасы отурат. Анан сабак жазып атып эле анан апасынын үнүн угуп калабыз. Туура эмес, туура жазбайсыңбы мынтип карап көрсөк, байкап көрсөк, чыңалуу өсүп бара жаткандай да. Кайра жаз, дагы канча кайталанат бул нерсе деген сыяктуу. Анан ошентип эле апалары чыдай албай эле анан нерв чыңалып бараткандай, бала болсо баланы карап турсак, бала болсо коркуп көз алайып анан апасын карап анан ыйлап баштайт. Сооротконго болсо апасынын алы жок, эртеден кечке апасы толтура жумуш кылып, убактысы аз болгон апасы, анан эртең менен эле чарчаганын байкаган апасы, сабагы бат эле бүтө калат го деп үмүттөнүп отурса, бирок андай эмес да. Анан ошого көзү жеткен апасы ачуусу келип турганда баласын ошол учурда кантип сооротот? Ал баласын сооротмок тургай ошол учурда апасы катуураак кыйкыра баштайт, э баладан мындайча айтканда катуураак талап кыла баштайт. Ал эми баласы мурдакыдан дагы ката жазып баштайт, анткени стресс абалында бала ойлоно албай калат. Балага деген сабак жазуу бул бир көтөр алгыс, бир нерсе, мындай көтөр алгыс нерсе деп сезилет да балагачы. Ошол учурда бала аябай кыйналат, сабак жазгысы келбей калат. Ошол учурда бала ошон үчүн бала деген убакытты созуп жүрө бериши мүмкүн. Кайрадан апам кыйкырса эмне болот, кыйкырбаса экен деп, ошол эле нерсе кайталанбаса экен деп, мындайча айтканда сабактар травма алып келүүчү окуяга айланат да.
Бул мынтип карап көрсөк, кескин окуя деп койсок болот, э? Орусча айтканда замкнутый круг. Канчалык бала корккон сайын апасынын кыжыры келет дагы, апасы дагы бул нерседен мындайча айтканда негативдүү көрө баштайт. Анткени апасы өзүнөн чыгат, ачууланат, апасы үчүн бул убакыт да талап кылынат. Анан бала бир нерсе кылуудан коркот да, ушул сабак жазып атканда кайрадан бир ката кетирип албасам экен деп коркуп баштайт. Эми ушул учурда эмне кылыш керек деген суроо менен мен Айсел айымга кайрылгым келип турат. Сиздер ушул атайын ошондой балдар менен сабак жазып окуйсуңар, башыңардан кандай окуялар өтүп атат деген айта кетпейсизби? Ооба, көбүнчө биз башталгыч мектептин окуучулар болгондуктан бизде көбүнчө жаш балдар 7 жаштан 12 жашка чейинки балдар окуйт да биздин мектепте. Атайын борбор ошол жерде бизде жалаң ушундай 1-чи класстан баштап 4-чү класска чейинки балдар окушат. Андыктан бизге ата энелер өздөрү окута албай калгандыктан эмес, көбүнчө алар эки атасы да апасы да жумушта болгондуктан азыр үйдө онлайн окуй турган болгондо бала өз алдынча ал нерселерди кыла албагандыктан бизге алып келип эртеден кечке ошол сабактарын карап үй тапшырмасын, класс тапшырмаларын жасаганга жардам бериңиздер деп ошондой биздин борборго алып келишет да. Ошондой борбордон биздин Бишкек шаарында абдан көп борборлор бар экен. Мен мурун бул жерде мен мектепте гана иштегендиктен мен мындай частный жерде иштебегендиктен мен бул нерсени билчү эмесмин. Анан өзүм ошол былтырдан бери ошондой центрде иштегендиктен мен көп угуп калдым. Анан бизге ошо балдарын алып келип атканда көбүнчө чын эле мен алым келбей калды. Мен өзүм бул нерсени түшүнбөйт экенмин деген да ата энелер келишет. Андыктан чын эле баланы окутуу бул аябай чоң иш да. Анан мен биринчиден ошо жаш балдарга сабак берип жатып мен бир нерсени мындай ойлоном да, себеп дегенде өзүмдүн бала чагымды эстейм. Мен биринчи класска барганымда атам аябай көп мага жардам берген да. Жардам бергенде сабактарымды чыгарып берген эмес, ал жөн гана шыктандырчу, менин кызымдын колунан келет, мен билем бул жакшы окуйт деген. Ошол эле сөздөр мени ошончолук көтөрүп мен мектептин аягына чейин жалаң беш деген баа менен окуп чыккам да. Ошол эле биринчи класска барганымда ошол эле сөздөр жедеп эле биринчи класска барганда эмес, ал дээ бала чактан мен эс тарткандан баштап эле атамдын ошол сөздөрүн билем да. Мунун колунан келет, бул баарын кыла алат деген сөздөр менен ал адамдын мындай өсүп келаткан балага өзгөчө бул аябай таасир берет да. Баланы ошол эле сөздөр шыктандырат. Аларга мисалы силердин чыгарып берип коюшуңар эмес, бир түшүнбөй аткан нерсесин түшүндүрүп берүүдө эмес, балага жөн гана ал программа, мектептик программа ал балдарга ылайыкташылып жазылгандыктан алар ал нерсени өздөрү деле эгерде окуп түшүнсө түшүнө алгыдай программа бар да. Алы жетет. Алы жетет. Балдардын баардыгы эле ошол алы жете тургандай кылып өздөрүнүн жашына, өздөрүнүн класстарына ылайыктап жасалат программанын баардыгычы. Андыктан алар түшүнө алат. Жөн гана биз тараптан аларга шыктандырып, алардын көңүлүн чөгөрбөстөн, алардын көңүлүн көтөрө турган эле биздин жардамыбыз ошол эле да. Негизи ошо биз бүгүн балдарды урушпай окутабыз деген тема кылып атпайбызбы? Сиз да ошого токтоло кеттиңиз. Негизи өзүн кармана албай каарданып кирүү, кыжырдануу, ачуу калдыруу деги эле адам эч бир адамга жарашпайт эмеспи? Бул мүнөз эч кимди жагымдуу кылып көрсөтпөйт. Ал эми биз мындай мамилени балага жасаганыбызда бул анын инсан катары өнүгүшүнө, жөнөкөйлөтүп айтканда жакшынакай адам болуп чыгышына терс таасирин тийгизет экен. Сиз айта кеттиңиз, мен бала кезимден. Сөзсүз. Бала кезимден ошо атам дем берип жакшы сөздөрдү айткандык депчи, ошол сиздин жашооңузда келечекте ийгиликке жетишиңизге, келечекте дагы мен колуман келет, мен кайсы иш болбосун колуман келет деп тарбияландыңыз да, туурабы? Ошол сөздүн аркасында. Негизи чоң адамдар жумушта, иштеген жеринде, же болбосо өз ара мамилесинде көп туш болгон, мындай стресске туш болушат, эми азыркы учурда жашоо кыйын дегендей. Анан ошол нерсе алардын эмоционалдык абалына таасир этет, чарчатат. Анан ошентип ансыз деле эмоционалдык жактан чарчап турган киши болгон ачуусун баладан чыгарып кыйкырып жарылып кетүүгө даяр болуп калабыз э, кээдечи мисалы үчүн. Ооба. Ата энелер муну жашырганда болбосо керек, эми баардык эле ата эне балдарын жакшынакай сөздөрдү айтып шыктандырып окута албай аткандыктан биз ушул маселени козгоого туура келди да. Негизи биз балдарга кандай учурда кыйкырабыз? Биз аларга таасир этүүнүн башка ыкмаларын билбегенде
ушундай болот экен да. Өзүбүздүн күчүбүз жетпей, баягы күчүбүз жетпей турганын сезгенде ачууланып, ошондой учурда өзүбүз контролдой албай калат экенбиз. Өзүбүздү. Өзүбүз сезбесек дагы бала өз эле өзгөрбөйбү, өз эле билбейби деген сыяктуу мамиле болот экен. Сиз кандай деп ойлойсуз? Ооба, мен эң биринчи айтайын деген нерсе. Кечиресиз, бизге келген телефон чалуу бар экен, угалчы. Саламатсызбы? Кош келиңиз. Байланыш үзүлүп калды. Кайрадан байланышка чыксаңыз болот, Асель айым, улантабыз. Мен биринчиден айтая кетейин деген нерсе, бул көп учурда үй бүлөдө ушул окутуу боюнча түйшүк апаларга түшөт да. Себеп дегенде аталары апасына шылтай салат. Сен окут, сен билесиң да деген сыяктуу кайрадан чалып калды окшойт. Саламатсызбы? Биз сизди угуп атабыз. Ооба, саламатсыз. Мен ушул психологдун номерин алсам болобу? Кандай дейсиз? Номерин, психологдун. Психологдун номерин. WhatsApp, бизге WhatsApp'ка билдирүү калтырсаңыз болот, 0705-5316-64 сандарына. Анан кийин сизге байланышка чыгат Зүлфия эже. Улантабыз. Ошо жанагы түйшүктүн бардыгы апага түшөт да. Бала окутуу боюнча деги эле үй түйшүктөрүн бардыгын аркалаган аз келгенсип, анан баланы окутуу боюнча дагы көп учурда көп үй бүлөлөрдөн байкайм, ошо апаларына түртө салат да. Сен окута бер деген сыяктуу. Анан апасы чындап эле эртеден кечке жумуш кылган аз келгенсип, анан чарчайт, физический чарчайт, моральный чарчайт, анан балага келип окута албай, окута албай эмес, ал түшүнүп турат, бирок бала түшүнбөй атат да. Бул жерде кандай кылыш керек? Анан балага эң биринчиден айтайын деген нерсе, ал болгону 7 эле жыл болду бул дүйнөгө келип жашап атканы, анан сен түшүнбөйсүңбү деген суроону айтканда, бул суроо бизди өзүбүзгө кайрылып келиш керек да. Сен түшүнбөйсүңбү деген суроону албетте ал түшүнбөйт. Ал болгону бул жашоодо жашап атканда 7 же ашып кетсе 10 жыл болгон чыгар. Анан ошол нерсени ачууланып ага түшүндүргөндүн ордуна, антип ачууланып аткан кезде ал бала чындап эле түшүнбөйт. Канчалык түшүндүрөйүн деген аракет болгондо дагы, ал биринчиден биздин ачуулуу жүзүбүздү көргөндө эле бала түшүнбөк турсун, ал болгон нерсесин унутуп калат. Билген нерсени да унутуп коет. Ошондуктан биз эң биринчи бул баланын жанына келгенде, биздин мектепте ушундай бир артыкчылыгы бар. Балага урушмак түгүл, аны чапмак түгүл, балага даже жылмайбай сүйлөбөгүлө дейт да. Жылмаюу жүзүңөрдөн кетпесин дейт да. Бул американский метод деп айтышат. Мындай жылмайып, балага жылмаюу менен сабак бергиле деп. Анан үнүңдү бийик чыгарсаң, кинедей бала ал, сен аны урушпасаң деле, жөн гана үнүңдү бийикти чыгарып койсоң, алар коркуу менен кабыл алат. Анткени ал башка үй бүлөдө тарбияланган, ал сени билбейт. Анан сен жаныңа келгенде, эгерде үнүңдү бийик чыгарсаң, ал бала коркуп билген нерсесин да унутуп коет деп айтышат да. Мимика, жест, баарын сезет. Баардыгын сезет. Бала деген көзүңдүн карап турган мындай көз карашыңан да билет. Анан андыктан бизде көбүнчө биз индивидуально бир бирден сабак бергендиктен, алар менен көбүнчө мындай жай отуруп айтып, мындай көбүнчө азыр оюн аркылуу түшүндүрөбүз. Эмне дегенде, бала баардык нерсени оюн катары кабыл алат. Анан азыр ошол мектептерге да кирип атат, бирок аны канчалык деңгээлде мугалимдер колдонот билбейм. Интерактивный метод обучения дейт, ал бала менен ойноп сабак өткөрүү. Жөнөкөй эле мисал, өткөндө бизде бир жакшы бир эме болду. Үчүнчү класстын окуучусу 10 пальтого 30 метр кетти дейт да. Бир пальтого канча метр кездеме кетет десе, кыйналбай эле сатып албайбы дейт да балачы. Баланын ошончолук мындай жөн эле түшүнүп аткан нерсеси аныкы мындай кабыл алуусу ошондой да. Эми ошону тигип отурбай сатып эле албайбы дейт да. Ошондой сыяктуу көп мындай бизде балдар менен иштегенде бир өзүнчө кызыктуу нерселер да болот да. Ошон үчүн биз балдарга баладай мамиле жасасак, ошондо гана биз аларга жеткире алабыз. Бала менен дос болуп, сиз айтып аткан ошол мамилени жанагындай
кабагыңды бүркөбөй, жылмайып, жылмайбай туруп сүйлөбө дегендерди көп учурда ата-энелер колдоно албай калат эмеспизби? Анткени өзүбүздүн балабыз да кандай кылса өзүбүз билебиз дейбиз. Өзүбүз билебиз дегендей мамиле бар. Кыйкыруунун сөзсүз түрдө таасири болот экен балагачы. Баланын жүрүм туруму өзгөрүлөт, бирок дайыма эле биз каалаган жакка эмес, же орда сиз айтпадыңызбы? Биз ошо үнүбүз катуураак чыгып кетсе бала элең деп коркуп калат деп, э? Атене кыйкырганда кыйкырып салуу баланын ошол жүрүм турумун тигил же бул аракетин токтотушу мүмкүн экен. Мисалы үчүн туура эмес кылып атса ошону кылбай калышы мүмкүн экен. Бирок эгер мындай ыкманы дайыма колдоно берсек бала ага акыры көнүп да алат экен, э? Ооба, тоготтой калат да бала. Анан кыргызда сөз барго, бул ашмалтай болуп калды дегенчи. Ошентип акыры ашмалтай болуп калат экен. Анан кыйкырганыңды тоготпой улам катуу, улам көп, улам ар бир жолу улам катуураак кыйкырганга туура келет да. Демек бул туура эмес, э? Эгерде үй бүлөдө кыйкырык нормалдуу эле нерсе катары кабыл алынган болсо, анда бала үйдөн тышкаркы жерде бирөөлөрдүн жай баракат айтканына да кулак салбай калат деген көз караш бар. Мисалы үчүн үйдө кыйкырып аны ашмалтай кылып салсаң, мектепке барганда сиздер мисалы үчүн жай баракат айтып атканыңызды кабыл алгысы келбеген же кулак салбай калган ушундай көрүнүш кездешеби? Сөзсүз түрдө бизде ар кандай катмардагы адамдар келишет, ар кандай үй бүлөдө тарбияланган балдар. Андыктан баарына эле күлө берсең алар мындайча айтканда, кыргызча айтканда башыңа чыгып алат деген сөз барго. Анан ошол эле учурда мындай строгость, ошол мындай кыргызча айта албайт, катуураак эле мамиле кылып койсоң, алар кайсыл кезде кандай мамиле кылыш керек экенин бала дагы өзгөчө билет да. Көп учурда бизде болгон андай эмелерчи, балдар ал канчалык кыйкырсаң деле, катуу айтсаң деле түшүнбөй турган балдар бар, болот, кездешет андай. Анан бирок бизде бир бала бар эле башка ошондой биздикиндей сыяктуу мектептерден өтүп келген экен. Көп жолу аны биз буга чыдай албайбыз, буну албайбыз деп эле кетирип салышкан экен. Бизге атасы алып келген кезде бул акыркы мен үмүтүмдү алып келди да, эмне кылышымды билбейм деп алып келген. Анан биз корктук чындап эле, азыр биз бирдекенин баарын бүлдүрүп дагы бирдеме кылат го деп ойлодук. Көрсө ага ошентип катаал мамиле кыла бергендиктен ал бала ушунчалык жабылып калып, мен булардын көңүлүн ушуну менен бурам деген ой экен да. Бирок биринчи кирип келгенде эле мен атын атабай эле коеюн, э? Ал баланы кучактап ушундай кандайсың деп келген сайын ушинтип кучактап тосуп алчумун. Кандай, бүгүн жакшы уктадыңбы, маанайың жакшыбы, сабакка даярсыңбы деген сөздөрдү айтсам, ал мени мындай башкача карап алаңдап, бул эмне болуп калды деген сыяктуу. Анткени андан эч ким анткени ага чейин андан эч ким антип сураган эмес экен. Дагы бир нерсе кылып ийбесин деп эле сразу кирип келгенден баштап эле ага мындай катуураак мамиле жасашкандыктан ал өзү да катып калган сыяктуу да. Анан ал төртүнчү класстын мектеби болгондуктан, ал төртүнчү класста окуйт. Анан эми бизде төртүнчү класстан кийин бешинчи класс уже алынбайт, анткени аякта ар бир предметтен бере турган мугалимдер керек болот. Андыктан эмки жылы биз сен кетесиң десек, азыр көзүнө жаш алып ыйлап атат да. Себеп дегени бир жылды бою бизге көнүп калды. Кадимкидей биздин бизге окуу жайга келгенден баштап анын жүрүм түрүмү да аябай өзгөрдү. Азыр ушул учурда ал бизге эмне кылышайын, бош убагында эмне кылышайын, кимди карап турайын. Бизде ар кандай жашта болгондуктан алар карашып турушат да балдарды, ойнотуп турган учурлар болуп калат да. Ошентип бизге жардам берүүнүн бир эме ушундай бир сурайт да. Бизге келген телефон чалуу бар, угуп көрөлү. Саламатсызбы ардактуу каарман, кош келиңиз. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык. Суроом мындай да, биз онлайн окуп атпайбызбы? Канча саат минимум интернетте отуруш керек да, минимумчу, ошону жөнүндөгү. Интернетте канча саат отуруш керек минимум, э? Же максимумбу? Максимум деле болот. Ушулбу ушул эле сурооңуз? Анан телефон номер керек болуп атканда эженичи. Сиз биздин смс биздин whatsapp номерибизге билдирүү калтырсаңыз, Зульфия эже сизге өзүнүн номерин жазып берет. 0705 53 26 64 сандарына билдирүү жазыңыз, анан Зульфия эже сиз менен байланышка чыгат. Буга сиз жооп берет окшойсуз, э, Зульфия эже? Онлайн окуп атабыз дейт, канча убакыт максимум интернетте отурууга болот? Сиз эми мунун баягы зыяндуу жактарын психологиялык жактан. Ооба, биз өткөндө айтып кеткенбиз, ушул жөнүндө баланын жашына жараша болот, э. Кичинекей балдарга 40 мүнөттөн, анан чоң адамдарга мынча саат деген бир
убактылар бар. Анан эгерде өспүрүм кези болсо, анда мен ойлойм, 3-4 саат, 5-6 саатка чейин болот деп, 7 сааттан ашып кетсе, биздин мээдеги клеткалар ысый баштайт дагы, анан оору пайда болушу мүмкүн. Ошол себептен 7 саатка чейин отурганга болбойт балдарга. Бирок 3-4 саат деле катары менен отуруп салууга болбойт, э? Эс алдырып туруш. Онлайн сабактар болот падыбы, бирок эс алуулар да болот. Бирок эс алуу деген десең 5 мүнөттүк эс алуу болот. Онлайн сабактарынан кийин, бирок мынтип жана антип компьютерге отуруп алып, ойногонго болбойт деп эле айтмакмын да. Анткени деген бул көзгө да зыян, көптөгөн рак оорулары азыр көбөйүп атат. Бул өтө олуттуу нерсе деп айтмакмын да. Рак ооруларын чакырышы толук мүмкүн, э? Бул бизде азыр мисалы биздин мектепте жөнөкөй мектептерде стандарттык окутууда 45 мүнөт сабак болгон болсо, онлайн учурунда 20 мүнөттүк сабактар болду да. Онлайн менен түзмө-түз эфирде 20 мүнөттөн сабак болот. Канчанчы класстагыларга? Биринчи класстан төртүнчү класска чейин. 20 мүнөттөн болуп, ошондо бир сабакты жарымга кыскартылды да. Ошондо эгерде мурда 3 саат окуган болсо, ошонун 1 жарым сааты гана телефон менен окуп атышты. Калган учурда биз телефондорун алып коебуз. Себеп дегенде бала ансыз деле жана информация карашат, ошонун ичине телефондон интернетти карап отурушкандары болот, баланын көзү чарчайт. Бул биринчиден. Бизде ошо бир ата-эне болду, баласын алып келип бизге алып келгенден кийин булар ага чейин бир 6 ай үйүндө окушкан экен. Андан кийин 6 айдын ичинде анын зрениясы түшүп кеткен. Көзү начарлап кеткен. Көзүн азыр алып барып окулистке көргөзүп жүрүшөт. Анан бизге алып келгенден кийин ата-энеси аябай суранды да. Биз айттык, биз сөзсүз түрдө сабак болгон учурда гана беребиз колуна. Башка учурда бизде башка оюндар менен ойнотуп телефон бергенге бизде уруксат жок. Кетерге жакын жарым саат калганда гана телефондорун тапшырып беребиз. Ооба, анткени телефондон радиация бөлүнүп чыгарылат. Балдар үчүн абдан эле зыяндуу. Темабызга кайтып келели, биз ушу балдарды урушпай окутуу, кыйкырбай окутуу деген. Мисалы, үйүндө ата-энеси кыйкырып тарбиялаган, же болсо кыйкырып окуткан окуучу мугалимдин эскертүүлөрү менен талаптарына таптакыр кулак салбай коюшу мүмкүн деген көз карашка токтодук, э? Себеби ата-энесиндей болуп кыйкырбай, жай баракат түшүндүргөн, балдарга бир маданияттуу мамиле кылган мугалимдер менен чоңдордун талаптарын ал таптакыр эле укпай, аткарбай коюшу мүмкүн экен да. Мындай авторитет катары сезбей калышы мүмкүн экен. Маданияттын башка үлгүлөрүн билбейт, себеби ал үйрөнгөн эмес. Демек ал ошол эле учурда тең туштарына дагы ошондой агрессивдүү мамиле кылганга өтөт экен бара бара. Демек ата эненин өзүн кармай билбегени, ачуусун баладан чыгарганы дагы ушул баланын социалдык чөйрөдө дагы көйгөйлөргө туш болушуна түрткү берет дейт. Кандай көз караштасыз? Сөзсүз түрдө. Бир мектепте, бир класста мисалы 30 бала окуган болсо, ошонун ичинен сөзсүз түрдө ошондой балдар кездешет. Алар өздөрүн ата-эне үйүндө ошондой тарбия көрбөгөндүктөн дайыма кыйкырып же болбосо агрессивный ошондой болгондуктан алар мектепке келгенден соң алар деле анткени ошол нерсени көрүп атат. Кыргызда эң жакшы сөз бар эмеспи? Уяда эмнени көрсө учканда ошону кылат. Алар сөзсүз түрдө башка жерге барганда анткени алар башка нерсени билбейт, ошондой эле мамиле жасай берет. Бул нормалдуу нерсе деп алар кабыл алган да. Ошондуктан ата энелердин кыйкырбай балдарга эмнени гана болбосун кыйкырбай түшүндүргөнү абдан жакшы нерсе да, баланын түптөлүшүнө жакшы нерсе кылат да. Ооба, бала чоңоюп баягы эр жетип бой жетип калган кезде ата энесинин кыйкырганынан баягы кол көтөргөнүнөн коркпой калган кез болот го эми. Андай учурда ошондой куракка жеткенде ал ушул стратегияны чоңдорго карата да колдоно башташы ыктымал деп айтат экен да Зулеже. Ошондуктан үй бүлөдө балага кыйкырып жатканда бир нерсени эстеп коюшубуз керек экен. Бул бала дагы бир кезде мени менен жана айланадагы башка чоң кишилер менен дал ушинтип кыйкырып ачууланып сөйлөшө турган учур акыры келет депчи. Бул психологияга дагы жата турган нерсе, э? Баланы өмүр бою эле уруша бере албайбыз да биз. Ошол кичинекей кезинде урушуп кыйкырып тарбиялаган ата энелердин кийин сөз өтпөй калат го балдарга. Тескерисинче балдары аларга кыйкырып, балдары аларды урушуп койгон жагдайлар болот, э? Ошондуктан ошону эске алышыбыз керекпи деп кандай ойлойсуз? Ооба, сөзсүз түрдө балдар деген губка сыяктуу баарын кабыл ала берет. Анан канчалык ата энеси урушса, бала ошону дагы өзүнө кабыл алат дагы. Анан бир аз убакыт өткөндөн кийин эле карасаң, ал бала бир туугандары менен урушуп атканы,
Бир аз чоңойо түшкөндө атасына, энесине деле ошентип кайша айтып, үйүн көтөрөт. Анан ошол учурда бир туугандары менен урушуп атканда эле кайра эле ата-энесин кыжыртантат, э? Ата-энеси кыжыртанат. Анткени биз адамдар мындайбыз да, өзүбүздүн кемчилигибизди башка бирөөдөн көргөндө биз сөзсүз түрдө кыжырданабыз. Анан ошо ата-эне өзүнүн кемчилигин, баласын кыйкырып атканын көргөндө кыжырданат да, анан жазалайт баласын. А баласын жазалаганда баласы аябай жаман болот. Бул жерден атасы эмне үчүн ал өзү деле ошону кылып атат дагы мени жазалап атат деп туруп агрессия пайда болот баласында. Ошол учурда ата-энесинин авторитети түшөт да. Дайча айтканда ата-энесинин укусу да келбей калат. Өзүнчө түнт болуп калат дагы, анан ушул жерден көйгөйлөр башталат. Өспүрүм кезинде көйгөйлөр башталат, түнт болуп калышы мүмкүн, суицид ойлор да келиши мүмкүн, мени жакшы көрбөйт деген ушул жерден бүт көйгөйлөрдүн башталышы ушул жактан да болот да, карап көрсөк. Ооба, негизи эле балдардын дагы, ата-энелердин дагы темпераменти эми ар кандай болору түшүнүктүү го, э? Баланын эркин, мисалы үчүн, баланын кылык жоругун же болбосо бир чыгарган эмоциясын кыйкырык менен басып салган ата-энелер бар го. Мисалы үчүн, бала бир нерсе айткысы келет, бирок ошого мүмкүнчүлүк бербеген. Анан мындай жагдайда ата-энесинин кыйкырганына кыңк этпестен баш ийген балдар дагы бар, э? Тил алчаак балдар. Бирок ошол тил алчаак, кыңк этпестен баш ийген балдардан таптакыр эрки жок, жүйүнү бош, өз алдынча чечим чыгара албаган бир өспүрүм тарбияланып чыгышы мүмкүн деген ой бар экен да. Андай баланын жүрүм турумунан ким болбосун ошондой баланын жүрүм турумун ким болбосун өз пайдасы үчүн буруп, өз пайдасы үчүн колдонуп кетиши ыктымал экен. Анткени алар кыйкырыктан коркуп, кимдир бирөө басым көрсөтсө баш ийип берип койгудай болуп калышат экен да. Башканы билишпейт, башканы үйрөнгөн эмес. Кыйкырган адамга баш ийип бериш керек, сага бийлик кылып катуу сүйлөгөн адамга баш ийип бериш керек деген нерсе калыптанып калат экен дагы. Ошондой балдар кандайдыр бир жаман жагдайларга туш болсо муну ата энесине айткандан коркушат экен. Эрки жок болуп бирөө коркутса, же болбосо бирөө акча талап кылса деген сыяктуу, же болбосо сабаса, муну ата энесине айткандан коркот экен дагы, жашырып же болбосо калп айтып атып өздөрүн ого бетер чалынтып ого бетер кыйнашат экен. Калпка эле түртөбүз, э, өзүбүз эле карап туруп. Демек эмне болуп атат? Биз андай мамиле аркылуу баланын коопсуздугуна өзүбүз коркунуч туудуруп аткан болот экенбиз да. Демек үй бүлөдө балага кыйкырып атканда дагы ошонун эркин басынтып сен каалагандай эмес, мен каалагандай болот, же болбосо мен чечкендей болот, мен сенин атаңмын, мен сенин энеңмин, сен сага мен билем да деген сыяктуу баланын эркин майтарганда биз аны ошол кимдир бирөөлөргө курмандык, мындайча айтканда жертва кылып берет экенбиз да. Мисалы үчүн темперамент жөнүндө биз эмкиде жакшыраак бир карап өтсөкпү дейм да, эмкиде ошол тема кылсакпы деп. Анан карап көрсөң, холерик балдар мүмкүн жооп бериши мүмкүн кайрачы ата энесине. А бирок флегматик деген балдар болот да, алар болсо аябай жоош, бирөөнүн өзүнүн оюн айта албайт, бирөөнүн оюна ыңгайлашкан балдар да. Алар тил алчакта болушат, анан ошол учурда сангвиниктер, анан флегматиктер кыйкырыкты көтөрө алышпайт да. Ошол учурда өспүрүм кезинде өзгөчө түнт болуп кетишет дагы, анан суицид ойлорун ойлоно башташат деп айттык. Анан ошол кыйкырган учурда флегматиктер эч нерсе кыла албай, анан кийин түнт болуп түнт флегматиктер ансыз деле өзүнүн оюн айта албай кыйналып аткан учурда кыйкырган мамилени көрсө огош бетер түнт болуп алар өздөрү эле кыйналат да мектептен. Коркок болуп калышат мындайча айтканда. Бизге келген смс билдирүү бар экен. Ардактуу угармандар, бүгүн биз балдарды урушпай окутабыз деген теманын айланасында сөз кылып атабыз. Келген билдирүүгө орун бере кетели. Мен ойлойм, баланы сабак окугусу келбегени мугалимдерге көз каранды. Анткени биздин да бала мектептен 1-2 класстан баардык үй тапшырманы өзү билип так аткарып койчу. Анан мугалими которулду. Эми ал эч нерсе түшүнбөйт, сабакка баргысы келбейт, күндө бир шылтоону айтат дейт. Бир жолу перемена убагында телефон чалсам, балама мугалиминин үнү болушунча кыйкырып жатыптыр. Көпкө чейин ошентип кыйкырды мугалими. Анан балдар кантип окугусу келет, кантип бир нерсе түшүнөт деген билдирүүсүн калтырыптыр. 573 номеринен келген билдирүүдө. Дагы бир угарманыбыз мындай деп жазып атат: саламатсыздарбы, эми кошулдум, сонун тема экен деп. Рахмат, мындан ары дагы биз менен болуңуз ардактуу угарман. Оюңузду ортого сала берсеңиз болот. Эми элестетип көрсөк, Асель жанагы баланы
жана антип мугалими кыйкырды. Канча саат мектепте болот? 5-6 саат мектепте болушат. Анан эгерде бир эле мугалими ошентип кечке кыйкыра берсе, анан үйгө келип кичине үйдөн үй атмосферасына кирип, бир мындай бала мындай стресстен мындай арылып, өзүн бош кармап, үйгө келдим десе эле анан сабак окуп атканда жана антип атенеси кыйкырып баштаса, байкуш бала кандай акыбалда болот? Көбүнчө шылтоонун баардыгы ошондон башталат да балада. Ал окуусу келбей калгандын себеби да бирден бир себеби. Азыркы күндө өкүнүчтүүсү бул. Азыр көп байкалып атат. Анткени мугалимдер өздөрүн кармай албай, ушундай бир стресс абалда өздөрү жүргөндүктөн алар балдардын дагы жанагындай чындап эле көп бала болуп атат. Азыр бир класста нормадан ашык эле балдарды окутушат. Анан ошондуктан алар баягы ызы чуу болгондо алар көтөрө албайт дагы, кыйкырып сүйлөгөнгө мажбур болушат. Бирок мен ойлойм, бул педагог болгондон кийин ал ыкмаларды тапса болот, баланын жүрөгүнө мындай жете турган сөздөрдү тапса болот. Бирок тилекке каршы андай көрүнүштөр азыр көп эле болуп атат. Анан бала дагы окуусу келбей анан шылтоо айта баштайт. Менин башым оорутат, мен барбай эле коеюнчу. Же болбосо бала өзүнө жабылат дагы, үйгө келсем да кыйкырат, тияка барсам дагы дейт дагы, кайдыгерчиликке өтүп кетет. Окусам да окубасам да баары бир дейт. Үйдөн дагы эптеп мен макул деп коет, тияка барып деле ошондой бир ортодо элең салаң болуп жүрө берет. Андай учурларда кездешет. Албетте баарыбыз эле түрүү адамбыз дегендей, баарыбызда тең эмоция бар, өзүбүздү кармай албай калган учурлар болот. Балага кыйкырып же чаап жиберген учурлар көп эле ата энелерде болот, э? Муну жашырып мүмкүн эмес. Ар бир эле ата эне жок дегенде бир жолу баласына кыйкырып же болбосо чаап жиберген учурлар сөзсүз болот. Андыктан дароо эле мен жеткен бир байкуш экенмин да, баланы окутуп үйрөткөнгө таптакыр жөндөмүм жок экен да деп ойлоп отуруп калууга болбойт, э? Ушинтип эгерде эмоцияга берилип аткан апалар болсо. Эң башкысы ушундай мамилелер ар дайымкы туруктуу тарбия акмасына айланып калбашы керек экен. Мен ушундай көнгөмүн, жөсө мен өзгөрө албайм деп эле мурда сабап келсе, азыр аягына чейин эле сабай бергенге болбойт экен, э? Биз жогоруда кесепеттерине токтолдук. Эми эмоцияларды кармоого мүмкүн болбой калган учурда кандай кылыш керек? Ушул жөнүндө айта кетсеңиздер. Ачууланып, нааразыланып, монтип кыйналып, ичиңде катып жүрүү дагы оңой эмес го. Эмоцияларын кармай албай калышы мүмкүн. Ушу ошондой учурда кантебиз деген апаларга кеңештериңиздер болсо. Сөзсүз түрдө мугалим болгондуктан эми ал өзүңдүн балдарың эмес, урушуу ээн же дагы чаап ээн десеңчи, анан бирок чындап эле ачууң келген учурлар болот. Муну моюнга алыш керек. Ачууланбайм, мен таптакыр ачууланбайм деген адам жок болуш керек деги эле. Бирок мугалим деген бул өзүнүн билген нерсесин эгерде балага жеткире албаса ал мугалим эмес. Эгерде бала билбей аткан болсо, сенин классыңда бала окуй албай аткан болсо, бул сөзсүз түрдө бирден бир мугалимдин күнөөсү деп айтам. Мугалим өзүн кандай көргөзүп атат жана өзүнүн алган билимин балдарга кандай жеткирип атат, бул ошол мугалимдин түзмө түз көз каранды. Эгерде ачууланып ушундай бир болуп аткан учурда мен көбүнчө токтонуп туруп эле эшикке чыгып келем. Сыртка чыгып себеп дегенде, анткени эшикке чыгып келбесең ошол учурда баардыгы кайнап турган кез болот да. Анан туура эмес нерселерди айтып алышың мүмкүн, туура эмес көз караштарды кылышың мүмкүн. Андан кийин ал баланын тагдыры кандай болот, ошол түзмө бул өзүнөн зависит этип калат да. Ошон үчүн мен сыртка чыгып келем. Сейчас мен суу ичип келейин дейм дагы, сыртка чыгып келем да, суу ичип келгечекти балдар эмне болуп кетти деген сыяктуу отуруп калышат. Анан келгенде айтам, силер азыр туура эмес кылдыңар, мен ачууланып атам, бирок мен силерге кыйкырбайм, силер ушул нерсени билишиңер керек. Азыр силер эгерде уга турган болсо, рухуңар келип аткан болсо, мен силерге түшүндүрөм. Азыр рухуңар келбесе анда барып эс алып келгиле дейм да. Аларды кое берем да, башка балдарды алып келип мындай атмосфераны өзгөртөм да. Эми бул бизде мүмкүн, силерде ошондой, бизде мүмкүн. Бирок мектепте тилекке каршы андай кыла албайсың. 45 мүнөт сабак берилди, ошол сабакты өтүшүң керек. Кээ бирөө түшүнүп атат, кээ бирөө түшүнбөй атат. Көбүнчө алдыда отурган балдар түшүнөт, артта отургандарга көңүл бурулбагандыктан алар түшүнбөй деле калып кете берет да. Негизи апаларда ачууланганда мынтип карасаң нерв системасы чыңалат дагы, анан жүрөктүн согушу да бат баттан согулуп баштайт, э? Мынтип байкап көрсөңөр. Ошол учурда бир жакшы ыкма бар да психологияда. Бөлмөңө кирип өзүнчө баланын жанынан кетип эле өзүнчө бир бөлмөгө кирип анан терең дем алуу.
Мындайча айтканда терең дем алып, анан эмин абаны кайра кое беретканда, мындай болуш керек да. Деп дем алып, анан бирок абаны кайра кое берип атканда жайрак дем алыш керек. Жайрак кое бериш керек дагы. Бир 10 жолу ошентип терең-терең дем алганда жүрөктүн согушу мындайча айтканда басып-басаң дайт дагы калыбына келип атып, нерв системасы акырындап калыбына келет ошол учурда. Ошондой кылсак болот. Анан ошондой болуп кетпеш үчүн биз өзүбүздү даярдашыбыз керек, ата-энелер деген. Даярдаса болот, кылса болот бул нерсени. Мен ачууланбашым керек азыр деп, э. Эгерде такыр эле алы жетпей, ачууланганын өзү биле турган болсо, анда бир репетитор жалдаш керек го деп ойлойм. Же болбосо бир ачууланбаган бирөөнү сураныш керек. Дагы бир нерсеси, бала деген уйкудан ойгонуп турар менен сабак окуу десе, ал өзү ойгонгону менен акыл эси ойгонорек болгон учур болот да. Ал түшүнбөйт. Анан ал уйкусу болуп турган баланы алып келип алып, пас сабак оку десең, албетте ал түшүнбөйт. Баланын курсагы ток болуш керек. Ал бир сыйра ойноп келип алган болуш керек, таза абага чыгып келип алган болуш керек. Андан кийин анан ошо бир учуру бар да, окута турган. Ошол учурда окутуш керек. Маанайы жакшы. Маанайы жакшынакай уйкусу ачылган, курсагы ток болгон кезде окутуш керек. Бала ачка болуп атса, ал кухнядан келип аткан жетти гана сезет дагы, ал эч кандай башына эчтеке кирбейт да. Биздин учурда деле мына саат 12:00 баштап 1:30 чейин бизде обед болот. Ошол учурда баланы деги эле отургуза албайсың. Ошого аз калган кезде, жарым саат калганда такыр отургуза албайсың. Балдар оюнда бүт эле тамак болот да. Алар эч качан сен айткан сөзүн укпайт. Ооба, түшүнбөйт дагы. Түшүнбөйт да, укпайт да. Негизи биринчи класстын окуучу балдары 20 мүнөттө гана бүт маалыматты кабыл алат да, андан кийин кабыл ала албай калат. Ошондуктан балдар менен сабак окуп атканда, биринчи класс болсо, анда 20 мүнөт ал менен сабак окуйбуз. 20 мүнөттөн кийин сөзсүз түрдө 5 мүнөт танаписке чыгыш керек балдар менен. Жанагы эле айта кеткен темперамент деп кеттик, э. Холерик балдар сөзсүз түрдө алар энергиясын чыгарбаса болбойт. Алар анткени аябай мындайча айтканда шайыр балдар да. Алар энергиясын чыгарып, секирип, барып зарядка жасап келип, анан кайра 20 мүнөт кайра сабак жазып, кайра 5 мүнөткө танапис кылып, ошондой кылса болот. Ал эми 4-класстагы балдарга 30 мүнөттөн кылса болот да. Мисалы үчүн мектептен 20 мүнөттү алар мындай кылышат да, мугалимдер бир эле бала менен сүйлөшө бербейт да, ал деген түшүндүрөт, анан кайра жазышат, кайра доскага чыгат, бир баланы сурайт. Мындайча айтканда балдардын кандай көңүл бөлүүсү ар кайсы жакта болгондуктан алар 45 мүнөт чыдай алышат да. А бирок үйдө отурганда сабак жазып атканда 20 мүнөттөн кылып, аралыктарын 5 мүнөттөн танаписке чыгып сабак жазса болот балдар менен. Эми кыйкырбаш керек, кыйкырбаш үчүн мындай аракеттерди кылыш керек дедик, э. Жанагы терең дем алуу, өзүңдү кармап эшикке чыгып келүү, суу ичип келүү деген сыяктуу ыкмаларды айттык. А кокус кыйкырып салган болсоң, кыйкырып салдыңбы? Болот. Ачууланган бойдон аны акмак келесо деген сыяктуу бир жаман сөздөрдү айттың, сен эз эле оңолбойсуң, сен эч качан мээңе кирбейт, мээң жок деген. Эми жаман сөздөрдү баягы тандап издеп отурбайт го адам. Мындай бир кээде ушундай чыгып кетет, э, ооздон. Анан ошондой учурда эмне кылыш керек? Ачууга алдырганыбызды, мындай мамилебиз туура эмес болгонун баланын алдында моюнга алышыбыз керекпи, же билмексен болушубуз керекпи? Сөзсүз түрдө моюнга алыш керек да. Себеп деген мен өзүмдүн кичүү кызым 3-класс окуйт да. Анан акыркы учурум онлайн дегенде мен башка балдарга көңүл бурам деле, анан өзүмдүн баламды акырына таштачумун да. Эми сен анандыраак жасайбыз, анткени биякты кетириш керек деп эле. Акырында карасам аябай топтолуп кетип, эме заданиялар көп болуп кетти дагы. Анан мен өзүмө ыңгайлаштырып эс ала турган күнү отургуздум дагы, 5 күн жасай турган нерсени 6-күнгө кылып койдум дагы. Анан балага жөн эле ашыктап эле салып атам оозунанчы, ал уже кетпейт, ары жута албай калса деле салып атам. Ал түшүндүңбү десем, менден корккондон ооба деп атат да, көзүнөн көрүп турам. Сен түшүнгөн жоксуң десем, жок түшүндүм деп атат. Бирок мен көрүп турам, ал түшүнгөн жок да. Анан бир маалда уже өзүңөр айткандай чыңалуу башталды, мен саган жантан берип айтып атам дегендей уже кекеткен формада сүйлөй баштадык. Анан бир маалда чындап эле өзүмдүн туура эмес кылганымды анан мойнум алдындагы айттым да, отургузуп, маңдайыма отургузуп, кечирип койчу дедим. Мен өзүмдүн жумушум менен алек болуп атып,
сага көңүл бура албай калгандыктан эми бүгүн мен сага көңүл бура атпаймынбы деп мен сага ушундай катаал мамиле жасап атам, кечирип койчу десем ыйлап жиберди да. Ыйлап жиберип анан кийин мен өзүм кайра борморуп кетти да, айттым да кечир дедим, бул менин каталыгым, бирок мен сенден суранам. Эгерде бүгүн жасабасак, бүгүн эртең муну бүтүрбөсөк, биринчи күнү андан да көп болуп кетет десем, ошону моюндады дагы, түшүнүү менен кабыл алып анан кадимкидей жасап берди да. Бул менин катам болчу, бирок балам ошол нерсени түшүнүп, мен ага качан жөн гана түшүндүргөндө гана анан ал бир жуманын нерсесин ушу 6-нчы демалыш күндө жасап бүтүрүп берди да. Мен ошол каталамдан кийин анан ушинтип бир күнгө үйбөйүн деп эме кылып калдым да. Өзүнө өз убагында өз убагында кылыш керек. Биз негизи адамдар мындайбыз да, моюнга алып анан айтыш керек да. Мисалы үчүн кечирим сурашыбыз керек сөзсүз түрдө. Эгерде биз кечирим сурабай койсок, анда бул нерсе кайталана берет, кайра кайра эле, кайра кайра эле жанагы сөздөрдү айтып кайра кайра ачууланышыбыз мүмкүн. А качан биз мойнубузга алып балабыздын алдында кечирип кой балам, мен мына мууларды кылдым деп сөз менен айтканда, анан биз экинчи ал кадамга барбаганга аракет кылабыз да. Ошондо бул мындайча айтканда бир кадам да, ошону экинчи кылбаганга бул бир кадамдын бири да. Ал ошентип эле айтты мага, беш күн бою мен сизден сурандым го, жардам берген жоксуз мага деп ыйлады да. Анан мен кечирим сурадым, андан кийин анан ал качан экөөбүз уже контакт болгондон кийин анан кийин анан ал баарын жакшыраак жасап берди. Чындап эле биз мындай кыргыздарда баладан кечирим сурайт деген эмне деген шумдук деген бир көз караш бар э, айтылбаган көп. Бирок чоң киши болсоң дагы ошентип ачууланып чаап жибергенге мындай болбостугун, ошол чоң киши болсоң эле сен чаап бир басынтуу көрсөткөнгө укугуң жок экенин бала дагы түшүнүшү керек экен да. Мисалы эми кечирип кой, мен сени чындыгында өзүм айткандай жанагындай акылсыз келесоо деп эсептебейм, чындыгында антип эсептебейм. Мен сени чындыгында аябай жакшы көрөм, бирок могул кылган ишиң мени өзүмдөн чыгарып жиберди, ошондуктан мен өзүмдү токтото албай калдым. Экинчи, сен мындай кылбайсың деп ойлойм, мен дагы өзүмдү кармаганга убада берем деп ошол убадаңды өзүң айтып алсаң, анан убадаңа туруш үчүн деле аракет кыласың э, сиз айткандай Зүлфияжа, өзүң баягы уят болбош үчүн улам эле баягы кадыр баркыңды түшүрүп кечирим сурап кайра неме кыла баягы өзүңдөн чыга бербеш үчүн, өзүңдүн кадыр баркыңды өзүң кетирбеш үчүн кийинки жолкусунда өзүңө сабак болот экен бул. Негизи ошолордун баардыгы болбош үчүн балдарга график түзүп берип койгон аябай жакшы да. Сен мынакей саат мынчада келесиң. Мисалы үчүн балдар, кичинекей балдар 45 мүнөттөн 2 саатка чейин мектептен келгенден кийин эс алышы керек э, үй атмосферасын сезиш керек. Анан бир 2 сааттан кийин негизи жакшы убакыт бул 3:00 баштап 6:00 чейин экен да, сабак окуганчы. Анан бир эле мага психологдордун айткан кеңеши аябай жагат да, бир убакта дейт, бир жерде бала көнүш керек дейт да. Мисалы үчүн бүгүн 4:00 сабак жазсаң, эртең дагы саат 4:00 ошого бала көнөт. Ошо бала көнгүчө биз ата энелер жардам беришибиз керек. Айсел айтып кеткендей, үй тапшырмасын өзүбүз аткарып салбай, бала өзү тапшырыш жоопкерчиликти сезиш керек, отуруш керек, анан график түзүп берип койгонуңуз жакшы. Бала уже билет саат 4:00 мен сабак жазам деп ошол нерсеге көнүп калат. Анан негизи мага дагы бир жаккан нерсе бул сэндвич ыкмасында колдонсок болот да. Мисалы үчүн баланы макташ керек да. Жазып атса, оо мына могун жакшы жаздың деп, мисалы үчүн баладан мактай турган бир нерсе таап чыкса болот. Мисалы үчүн А тамгасын деле, ой му А тамгаң аябай сулуу жазылыптыр деп бир жок дегенде бир нерсе тапсак болот да, мактагангачы азаматсың деп бир көп жолу мактап, негизи психология боюнча 100 жолу мактап анан 1 жолу критика айтыш керек деген бар да. Ошондо критика кабыл алынат да балагачы. Ошол сэндвич ыкмасы аябай жагат да. Көп нерсесин мактап мактап туруп анан кийин критика айта турган болсоң, биринчи макта дейт да, мактай турган сөздөрдү таап мактап туруп анан кийин критиканы айтып, мынакей могул жериң мына мындай болбой атат деп өзүбүзгө деле жардам берсек болот. Бала сабак окуп атканда э, кучактап өпкөндө, мисалы үчүн бул жерден денелик контакт болот э. Ошо денелик контакт болгондо дагы бала энергияга толот, кадимкидей бир күчтүү боло баштайт да, күч келет балага. Анан буга чейин кыла албай жаткан нерсесин кадимкидей ошол нерсени кылат. Бул нерсени биз байкап көрсөк болот э, практика жүзүндө. Бизге келген смс билдирүүгө орун берип коелу. 889 номери менен бүткөн абонент аябай убактысын бөлүп жазды. Саламатсыздарбы, эми кошулдум, сонун тема экен. Менин кызым 2-класс, окуй албай кыйналып жатабыз, ойноп кетип калат. Акырын түшүндүрөм, ал эми уулубуз өзү окуйт, аябай тырышчаак, сабагы бүткөндө башка оюнга кетет дейт. Мойнума алам, урушкан учурумду
Kızım менен мугалимине барып түшүндүрүшүп келдим. Дайыма 3 коёт. Кызым окуса деле 3 коёт деп окууга кызым окусам деле 3 коёт деп окууга көңүл бөлбөй койду. Мугалимге айттым жолугуп, сиз канча койсоңуз деле макулмун, бирок сиздин колдооңуз керек, кызыма стимул берип коюңузчу деп. Азыр бизде жылыш бар, Кудайга шүгүр деген билдирүүсүн калтырыптыр. Сизге чоң рахмат. Ушул мугалимдердин дагы баа берүүсү өзгөчө маанилүү. Чоң бир катачылык да. Биздин мамлекетибиз башка мамлекеттерде бал менен санайт. Ошондо мындай адамдын бул мындай кемсинтүү болуп эсептелип калат да, бизде көбүнчө ошондой. Эки деген сөз бул бүттү, сен эч нерсе билбейсиң деген менен мындай ошол нерсеге алып келип коет да. Эки, сен значит эч нерсе билбейсиң деген. Ал бирок эки деген бул эч нерсе билбейсиң дегенге эмес да. Ал жазабай койгон үчүн алыш керек экини. Ал балага жоопкерчиликти сезиш үчүн дагы алыш керек экини. Бирок бизде тилекке каршы ошол эки деген сен эч нерсе билбейсиң деп баланы мындай чектеп койгон нерсеге алып барат да. Анан үч дегенде мен негизи эле жалкоолордун баасы дейм да. Айла жок, жалкоолордун. Бала окуса окуйт. Бирок ал жалкоо болгондуктан айла жок, көчүрүш керек деген үч алат да. Бирок ал үч деген ал мага баары бир коет да деген, ошон үчүн бала жалкоо болуп калат. Мен өзүм бир учурда мектепте иштегем, гимназия мектеп болгон. Биздин директорубуз аябай талапты катуу койгон болчу. Анан ал балдарга эч убакта, бизде гимназия болгондуктан 18 баладан ашчу эмес, анан балдардын ар бирине көңүл бурууга дечү. Биз гимназиябыз, биз ошончолук биз деңгээлибизди көргөзүшүбүз керек дечү. Анан мага, мен жаңы келип жаңы ошо практикага жүрүп аткан кез болчу, алып келип туруп мага эки класстан такыр эчтеке билбеген балдарды мындай жыйнап туруп, ушуларды сага бир класс кылып бердебиз деди. Ошолордун арасында өзгөчө тентек бир бала бар болчу да. Өзгөчө тентек, ал үйдүн жалгыз эркеги, ушунчалык тентек, мындай карасаң эле бир нерсе кыла турган бала да. Сабак өткөрбөйт эч кандай. Анан кандай ыкма колдоном дедим да. Анан бир күнү чтение сабагы болчу, ыр жаттап келди деп тапшырма берилген. Балдардын баардыгы айтып келатканда анын фамилиясы аяк жагында болгондуктан ал күтүп отура берди, ойной берди. Анан балдардын баары айтып атканда ал биринчи экинчи сабын жаттап калыптыр. Анан чык десем чыкты дагы, биринчи экинчи сабын айтты да андан ары туруп берди. Азаматсың дедим, алып кел күндөлүгүңдү, мен беш коем дедим. Ал мени бир карайт, күндөлүгүнө баратат, күндөлүгүн алып келип аябай таң калды да. Анан бешти коюп бердим. Коюп берсем эле үн чыкпай кетти. Анан улам отуруп эле баягы бешти улам ачып карайт, кайра жабат. Аябай бир башкача абал болуп калды да. Аны дайыма эки деп, кызыл жаян деги эле бир жакшы баа албаган бала экен да. Анан мен жөн гана ушул эмнени коюп берип койдум. Албетте ал журналга кеткен жок, журналга койгон эмесмин. Бирок эртеси күнү апасы келиптир мектепке. Айланай, муну эмне кылгансың дейт. Үйгө келсем мен аны издечүмүн дейт короодон, каякта жүрөт болду экен деп издеп, ал баланы кайра алып келип сабак жаздырчумун. Үйгө келсем бут кийим үйдө турат дейт. Чочуп кеттим дейт, эмне ченгекти деп. Анан кирсем кулагына мынтип колдорун салып алып ыр жаттап отуруптур дейт. Аябай коркуп кеттим, чочуп кеттим дейт, бул кандайча деп дейт. Анан эртеси күнү бизде ал сабак болгон эмес, ал башка сабактан эле мен айтып берейинби деп колун көтөрдү да. Сөзсүз айтып бер дедим. Сабакты токтоттум, ошол баланы кайра чыгардым. Ал болгон ырдын баарын айтып берип, баягы алган бешин актап берди да, мындайча айтканда. Ошондон тартып ошол азыр быйыл ал биринчи курстун студенти болду ал бала. Жакшы окуп кетти. Анан бир гана ошол беш анын тагдырын чечип койду десем болот да. Ошондуктан биз көбүнчө балага мамиле жасап аткан учурда анын келечегине таасир берип атабыз деп мугалимдер ошол нерсени ойлонсо деп ойлойм да. Негизи ата энелер деле баага басым берип эле ушул баа, мына эки алдың деле ушул эле баага таасир басым кое берсе эле, анда бала деген ал бааны деген бул мындайча айтканда сырткы мотивация болуп калат да бала үчүнчү. Мен ал бештиби, бешти мындай деле алам деп эле барып көчүрүп алышы мүмкүн. Же болбосо журналды урдап алып беш коюп коюшу мүмкүн, өзүнө дневнигине беш кое алып бирөөгө кол койдуруп алышы мүмкүн. Мындайча айтканда табат да. Биз үчүн баа эмес, биз үчүн балдарга түшүндүрүшүбүз керек. Ал балдардын ички мотивациясы болуш керек. Мен деген кийин бул окуу өзүмө эле керек.
деп мындайча айтканда ата-эне бир аз салым кошуп сүйлөшүп балдар менен бала түшүнүшү керек. Бул окуу өзүнүн келечегине керек. Бул окуу менен билим менен мен кийин бул менин наным деп билиши керек. Бирок кичинекей класстагы балдарга мүмкүн сырткы мотивациялар керек, э, жана сумка сатып берем, пенал сатып берем. Бул нерсе иштейт кичинекей балдарга, бирок чоңоюп калган балдарга мындайча айтканда ички мотивациясын биз мындай жасап беришибиз керек да, түшүндүрүп беришибиз керек. Бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип жатат. Ошо жыйынтыктоо иретинде айта кетким келген нерсе, жашоодо баары болушу мүмкүн, э? Жашоодо ачууланган учур болушу мүмкүн. Эми биз ата-энелердин баарын эле, апалардын баарын эле таптакыр ачууланбагыла, урушпагыла, ачууланып атсаңар эле туура эмес деген эшикке чыгып кеткиле дебейбиз. Деп эле эч кимди зордой албайбыз да, туурабы? Чындыгында баарысы болушу мүмкүн. Бирок эң маанилүүсү адамгерчиликтүү мамиле кылуу. Сиз айта кеттиңиз, сиз дагы кошумчаладыңыз ушул кээ бир жерден да адамгерчилик кылуу. Ооба. Жанагы сиздин коюп берген бешиңиз анын бүтүндөй жашоосун өзгөрттү. Мактоо сөздөрү анын бүтүндөй жашоосун өзгөрттү. Демек адамгерчиликтүү мамиле кылуу эң башкысы экен, э. Ошондо гана биз аны өзүнүн жүрүм турумуна баа бергенди үйрөнөт деп күтсөк укугубуз бар болот экен. Рахмат. Биз менен бирге болуп бүгүн атайын убактыңызды бөлүп келгениңизге, Асель айым, угармандарга дагы бир жолу эскерте кетейин. Бүгүн бизде мейманда башталгыч класстагы балдар үчүн кошумча сабак берүү боюнча атайын борбордун мугалими педагог Калдыбаева Асель Турганбековна болду. Убактыңызды бөлүп келдиңиз, жакшынакай кеңештериңизди бердиңиз, бир ата энелерге жакшы мотивация боло турган ойлорду айттыңыз. Сизге чоң рахмат. Терең ыраазычылык билдиребиз. Бизге болсо убактыбыз соңуна келди. Андыктан ардактуу угармандар, сиздер менен туура бир жумага коштошобуз. Келерки берүүдө биз баланы темпераментине жараша тарбиялоо тууралуу сөз кылмакчыбыз. Андыктан келерки уктурада дагы биз менен бирге болуңуздар. Суроолоруңуздарды алдын ала даярдап, ошол ойлоруңуздарды даярдай берсеңиздер болот. Эмесе келерки уктурууга чейин сак саламатта калыңыздар. Бүгүн сиздер менен бирге болгон мен журналист Асель Кайыпова жана үй бүлөлүк маселелер боюнча консультант психолог Зульфия Абдырасулова кызмат кылдык. Режиссерлук пультта Канат Алмамбетов болду. Ар дайым жакшы күндөрдө угушуп жүрөлү. Жиберген смс каттарыңыздар үчүн чоң рахмат. Биз менен болгонуңуздар үчүн да рахмат. Эмки уктуруудан да сиздерди күтөбүз. Эмки уктуруудан үн алышканча сак саламатта калыңыздар. Уктап калып кечигип сабагыма шашылып баратамын жол четинде бөрүшүп кычылдап огун салган дарбазанын алдында көзүм менен узатып апам калды.